duyne meni jeteli, köngüldü buzup kekenet. Bastaşıp жүрүp turmuşta baykuş çürük jetelöt. Barısın jengseң jaratkan, baktыңды beret eselep. Kıyılbaң emgek kılıçtan, kılınçın işler öte köp. El adam bolu negizi, emgek menen ötölöt. O düynögö ketkençeň ömür şamың öçkönçö, barısın altın başın götöröt. Tolkutat mezgil jıldardı, to çapçı başat kırlardı. Tütötüp jagıp kündörдөй tügötöt bardık jırgaldı. Ötüp talay mezgildir, ömürdüň gülüň ırgaldı. Bügümü tüşüp mezgildin, gülküsü ketip jırgaldı. Kayrılbay mezgil artına, oşol galtırat neçen jırgaldı. Aytayın ganaň açıktın, aytuğa tilim jatıktı. Biri de basıp mayın jay, biri de bastık katıktı. Margalan kanday çoyulup, maktanıç kılba jakıttı. Özögün bilbes adamdın, ömürü bolgoy tatıktı. Dürbüsün salı ömürgö, babaları dürbütüp mıltık çakıtçu. Gelmege tilin taktalsın, gepterden aytpay açıtkı. Buyrugan nerse bütkelet, bulgabaň içken kaşıktı. Intımak birdik bekemdi, koşulur olotot bakıttey. Аңдасаң аркы беркини, айтылат кептин жүйөсү. Оруган рух айыга, токулса Куран сүрөсү. Адамдың адам көрсөткөн, адамгерчилик мүнөзү. Акынга дайым дем берет, агайын элдин сүрөсү. Өткүр кылат, корчутат, өмүрдүн кайрак бүлөсү. Аскар тогу тең болот, артыңда дайым бел болот. Ата кеңдин тиреши, аламдан кең кучагы. Апа кеңдин дубасы, куткарып жүрөр кырсыктан. Кудайдан аман тилеши, таман жорутсаң мекенге, тарыхта калат сүрөтү. Тулпарлар кантип аксасын, туура болсун максатың. Туура жолду түзөсү, өзүңө кылган салымың. Өзүңдүн өзүң түзөтү, эстүүнүн айдап кербенин эримде иштеп деген. Ошол эмгегиң мезгил күбөсөй. Кыйылбай сынбай эр жигит, кыйынга берет туруштук. Талкалабай чынардой, тамырга сууну коюп чык. Ийменбесең жарыштан, ишиңде болор дурустук. Дал келсин сөзүң ишиңе, дайранын угун буруп чык. Өрнөктүү ишти кылбасак, өмүрүбүздү куруттук. Болжогон болсун ынтымак, ансыз да болуп жатат урушчук. Жаман сөз өзүнөн чыкканча, жакшы болор додоктук. Арулабай турган дүйнөңдү, ошоң арулук жанаң эй тунуктук. Жаманды көрсөм тумчугам, жапшыга кантип унчугам. Абирдүү жигит билсеңиз, акпатаң алат журтунан. Алек болгон иш менен, аракет жолдун издеген. Бир орун табат эмес бой, бир келген өмүр борчунан. Кыйынбай айтпай билбесе, кыйынсынып сүйлөсө, кызыл тил кетет корчунан. Кейип айтсынбай тер жигит, ошол кетилсе кайра корчуган. Жалынды болсоң эр жигит, жабыгып кайдан апкарсын. Өнөрүлүүнүн барысы өлбөстүккө катталсын. Өткөн өмүр барысын, өзүнө камтыйт катмарчын. Тулпар болгон соң, туюкка кантип капталсын. Эртеңиң болбой бүдөмүк, эмгегиң кылган түбөлүк. Ошол эле эсиңде эй сакталсын.